Саламатсыздарбы гүл сүйүүчүлөр? Бүгүн сиздер менен биз кадимки эле тульпан гүлүн кыштын күнү, мына ушундай февраль айында үйгө өстүрүп койсок, бул сыяктуу карапаларга, горшокторго ал 8 мартка эң сонун болуп гүлдү. Сиз белеке берсеңиз болчудай болуп калат. Аны кантип өстүрөбүз? Бүгүн баарын ирети менен айтып бермекчимин. Алгач бизге тульпан гүлүнүн бул сыяктуу пиязчалары керек болот. Пиязчаларды сиз гүл саткан дүкөндөрдөн жана ошондой эле гүл уругун саткан жерлерден азыр мына февраль айларынын башынан баштап алып келсеңиз болот. Эгер сизде мурун тульпан гүлү өскөн болсо, эшикте аны алсаңыз деле болот. Негизи эле ушул сыяктуу пиязчалар керек болот. Аны эмне кылабыз? Кадимки эле гүл карапаларын, горшокторду даярдап алабыз. Горшоктун ичиндеги топурак кандай болбосун боло берет. Айталы, мурунку жылы өсүп, анан куурап калган, солуп калган гүлдөрдүн топурактары деле жарай берет. Бул топурактарды аласыз дагы, аны суунун жардамында нымдап аласыздар. Жакшылап нымдап алгандан кийин бул пияздарды аласыз дагы, көрдүңүздөр, бул жеринен мурутчалар өсүп чыгат, ал эми бул жагынан сабак өсүп чыгат гүлдүн. Аны ушул топуракка жайгаштырасыз. Мынакей. Жайгаштыргандан кийин буну топурактын өзүн ушул жерден жаап койсоңуз дагы болот. Эгер жаап койбосоңуз, мага окшоп азыраак салып алган болсоңуз, анда кадимки эле топурактан универсальный грунт кошсоңуз да болот, болбосо топурактан үстүн бир аз жаап коесуз. Экинчисин дагы көрсөңүз болот, мынакей даяр. Бир аз ылдыйраак басып отургузуп алабыз дагы. Андан кийин үстүнө топурак салып коебуз. Кадимки үйдөгү гүлдүн идишин эле топурактан өстүрсөңүз болот. Кош үстүнө. Албетте өстүрүп жатканда бунун нымдуулугуна көңүл буруңуз. Нымдуу болсо гана анда өсө бермекчи. Үстүнө дагы суудан сейип коесуз. Болбосо кадимки эле сууну бир аз куюп үйдө жылуу бөлмө температурасына коюп койсоңуз, буюрса мынакей мен февраль айында буларды топуракка өстүргөн болсом, анда буюрса 8 мартка өсүп гүлүн ачып калат. Гүлүн ачып калганда да сиздер менен бөлүшүп өтөм сөзсүз түрдө. Топурагы кургап калбаш үчүн буларды нымдуулугун карап текшерип турушуңуз керек. Эгер сиз 8 мартта өзүңүздүн жакындарыңызды, аял затын өз колуңуздан өскөн гүл менен сүйүндүрөм десеңиз, анда анын камын бүгүн баштаңыз. Буюрса 8 мартка даяр болот.